Буюрса, метрикадан чыктым, Америкага виза берди. Караңыздарчы, достор, Анжелика Кайратовна бизге келет экен. Биз ага эмес, ал бизге келет. Салам, достор! Бул видеону урматтуу Анжелика Кайратовнага арнап жазып жатам. Чындыгында азыр Анжелика Кайратовна баарын өзүнө чакырып жатат. Тилекке каршы, мен өзүм бара албайм, бирок эң сонун жаңылык: Анжелика Кайратовна өзү Америкага келет экен. Чындыгында Лос Анджелесте жолугушабыз деп үмүттөнөм. Анжелика Кайратовна чын эле күчтүү, акылдуу, мотивация берген айым. Ал баарыбызды ордубуздан тургузуп, аракет кылууга, өнүгүүгө шыктандырып жатат. Анын аркасында көп адамдар азыр блогер болуп, акча таап, өзүнө ишене баштады десем болот. Анжелика Кайратовна, сизге чоң рахмат! Сиз баарыбыз үчүн, анын ичинде мен үчүн да эң мыкты мотиваторсуз. Эгер Калифорнияга, Лос Анджелеске келсеңиз, сөзсүз бизге жазыңыз. Биз сизди чоң кубаныч менен тосуп алабыз, конокко чакырабыз. Келиңиз, сизди күтөбүз. Достор, мени колдоп коюңуздар, репост кылыңыздар, комментарийге «Анжелика Кайратовна» деп белгилеп койсоңуздар, сонун болот.